Алло. Кандай, Азамат? Жакшы, жакшы, кандайсың? Мындай, айылда тынч элесиңерби? Жакшы, тынч эле. Тиги айылдагы балдар менен байланышып туруп, эртеңки айттыңбы жана Закирге айттым деп эмне айттыбы? Мен чалдым ошо балдарга. Болсом да. Бияктан деле болсо жибере бер, бияктан деле өзүң алып келе бер балдарды. Бияктан азыр кечке чогулабызбы, чогулуп. Эме, тиги бензин, тиги булардын организде миңден неметип беребиз, хорошо? Ооба. Хорошо, ошолорду неметсең, кечке анан кийин неметип туруп, мынча деп туруп айтып неметип кой буяка Закиге жана мага чалып, такташып, саат 1. Байыш неметип атат, айттым, полный жазып, чогулуп неметип дедим. Баардык специально түзүптүр, давай. Алло. Кандай, атабыз? Жакшы, кандайсың? Жакшы. Неме, спортсмен балдар бар го, спортсмен жашын авторитетныйлардан бир кайсы айылдардан, кайсы неме спортсмен балдар бар, хорошо? Күчтүү балдар да, эми күчтүү балдар. Эртеңкиге алып келгенге кандай кылып немете аласың? Эртеңки кайра Бишкеккеби? Жалаң мындай бир бил талашабыз дегендей, намыска турабыз дегендей. Шаардагы балдардан, шаарда жүргөн балдардан барбы өзүңө тиешелүү балдар? Бишкектеги неме, Ноороо Кыргызстанды уюштура ала тургандар. Мен жанагы неме, Самуканын инилери бар го бул жерде, Анарбек дегендер, алар шаарда жүргөн балдар да. Ооба. Алар эми азыр, мисалы, Самука азыр замандаштан кетти, неме болду, азыр ал бош эле да мындай. Ооба. Алабы шаардагы балдарын? Самука уюштура алат. Жок, жана Анарбегичи. Эми Самука деле возрастка келип калды эми, ал эми экөөлөрү өзүнчө чыга алабы дейм. Чыгат, чыгат, чыгат. Чыгат. Ошондой сыяктуу баягы спортсмен жүргөндөрдөн тиги бийлик, мекени, биримдикти эмес, биз жакты намысты неметип тургандар балдар болсо, ойлонуп туруп мага айтчы, экөөнү жиберип. Айылдан планда Рукаевден Расул да кеттиби? Расул да кетти. Сен ошол жерде начальник штабтар менен мындай неме, күчтүү, азыр эми именно республикада эле эмес, именно активно мындай келип туруп, бул жерде кыркышып, тирешип, мушташып керек болсо немеде турган позицияда жүрө турган немелерди канчаны уюштура аласың айылда? Агитатор болуп тытып, мына өңкөң коебуз деген балдар, түшүндүңбү? Мына бийликти эртең алабыз дегендер. Жакын турбадыңбы, көрүп аттың да баарын, туурабы? Ооба. Ошону ошого жарай тургандар керек да, ошол жерден, трибунадан керек болсо беркилерди ыргыта тургандар. Түшкө келип калышып, ушундай эртең менен чыгыш керек. Жол киресин, чайпайын, тиги булардын баарын неметебиз, түшүндүңбү? Ошолорду пландап иштей баштачы, давай. Ами.